АКШ'ын эл аралык республикалык институту кайсыл саясатчыга ишенеси деген суроо менен 1,5 миңге чукул адамга кайрылышкан. Тизмеде төбөсү көрүнгөн Кыргызстандагы 20 адамдын аты жөнү көрсөтүлгөн. Алардын сап башында кыргызстандыктардын 91% Садыр Жапаровго ишенерин билдиришкен. Ошондой эле ар аймактан сурамжылоого катышкандар азыркы жүргүзүлүп жаткан саясатты колдоору тууралуу дагы суроолорго жооп беришкен. Болгону 3-2% жооп бере албайм, билбейм деген сыяктуу так жооп бере алышкан эмес. Сурамжылоо 5-майдан 25-майга чейин жүргүзүлгөн. Ал эми УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке респонденттердин 68% ишенет. Өкмөттүн жемкорлук менен күрөшүүсүн басымдуу көпчүлүгү колдоорун билдиришкен. Сурамжылоо ошондой эле өлкөнүн бараткан багыты экономикалык көрсөткүчү боюнча оптимисттүү көз карашта болгондордун саны да жогору, тагыраагы 83% түзөт. Ал эми Адахан Мадумаровко болгон ишеним тескерисинче азайган, 10%дан 6%га төмөндөгөн. Парламент депутаты Нуржигит Кадырбековко болсо коомчулукта колдоо күчөгөн. Былтыр ага респонденттердин 11% ишенсе, быйыл 13% түзгөн.